Atam. Apam. Balam. Akam. Karındaşım. Üç diyelim. Toğuzum. Эң жакын 9 адамынан бир убакта айрылып, жада калса бирине да топурак таштоого мүмкүнчүлүк ала албай калуу мусулман кишиси үчүн өтө оор экени айтпасак да белгилүү. Ошол окуядан бери дале өзүнө келе албай жүргөн Шернияз Разабаев учурда жалгыз күн кечирүүдө. Балдары келинчеги менен жайлоодо. Турак жайынан эч нерсе калбаган Шернияз Разабаев кышкы суукка чейин үй куруп алууну гана каалайт. Обар эле бир кемпир атыстыяна бир курук жерге барып эки жолу көрсөтүп келди. Әйерге 43 жылдан бері суы шыққан емес екен. Әйерде елдер аматкасы қылып келді. Әйерге барып қанды жасаймыз біз. Аюсай айылында 106 түтүн уақтылуу мобилдік үйлерде күн кечирип жатат. Алар жашаган аймак кооптуу деп башка жайга которууну ӨКМК чечкен. Ага ылайык мындагыларды Төрткөл айыл аймагынын ана кызыл участкасына көчүрүүнү пландашкан. Бирок аталган аймакта суу жок болгондуктан аюусайлыктар ал жака баруудан баш тартып келишкен. 10 балалуу эне, майып жолдошу, келини, неберелери менен бир бөлмөлүү мобилдик үйдө күн кечиришүүдө. Жок, бөлүнгөн жок, берген жок. Калп эле сүйлөп ошонтуп чатырларды апарып тигип коюптур. Көрдүк. Суусу жок жерге тигип коюптур. Ал бизди Zastat kılıp atat, göçösünler. O şölge bar kılıp, çekti al kılıp deyip. Hem susu bolusu kanıtı bar götürüyoruz. Baldarımız ben günge güyüp kilin ağız da. Bir yakta göç kütü kalganımız az gelgense, hem ayır gibi biz alıp arıp susu çoğuz yerge tıkıp koysa. Anan kanıtı yaşayız biz. Жакындарын жоготкон жашоочуларга өкмөт тарабынан ар тараптуу жардамдар көрсөтүлүп жатат. Азык-түлүк, үй тиричилигине керектүү каражаттарга аюу сайлыктар муктаж эмес. Алардын жалгыз тилеги үй жайлуу болуп калуу. Бул боюнча айыл өкмөт башчысы Дилмухамед Букошов турак жай куруу үчүн аюу сайлыктарды көчүрүүгө жер тилкелери бөлүнгөндүгүн билдирет. Жер маселеси бүгүнкү күндө чечилип бүттү. 111 үй бүлөнү биз азыр мына Төрткөл айыл өкмөтүнүн аймагында ана кызыл участогуна 111 үй бүлөнү көчүрүп келе турган болуп атабыз. 172 үй бүлөнү Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн участогуна, Жаманадыр участогуна 201 үй бүлөнү дагы Жаманадыр участогуна көчүрүп келген турабыз. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында суу, электр жана башка ушул сыяктуу көйгөйлөрүн чечүү боюнча тиешелүү кызматтарга тапшырмалар берилди. Андыктан тургундар бул жагына сана тартышпаса деле болот деп убадалайт. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Биримдин жаңылыктары, Өзгөн районунан.